Assalamu alaikum Facebook қолданушылар, assalamu alaikum бағбандар жаматы. Біз бүгін Ысықата районының Чоңдалы деген айылындабыз. Бүгін бұл жерде мен сіздерге эмнени көрсөтөйүн дегеним. Бұл жерде мен сіздерге дайыма айтқан полукарлик дарақтардың 2010 жылда берки дарақтарын көрсөтөйүн деп атам. Мына полукарлик мынандай болот да. Мына ушундай. Карагыла мына. Плодовой почкаларын караңыздар. И бойы деген, мисал үчүн менин бойым мына колумду сунганда үстүнөн бир аз эле узунураак болот. Мына ушул полукарлик алмасы. Мындан чоң болбойт экен алма. Мына ушул ушул полукарлик алмалар экен. Отургузганда мен айткандай эле 1 2 1 2 1 2 1 2 мына 2 метр койгон. Мына междурядье болсо 1 2 3 мына багыңар ушундай болот экен да. Эң чоңойгон алма мына ушундай. Эң чоңойгон алмасы. Бул азыр 50 килограмм, 60, 70 килограмм алма берип атат экен. Мына ушул алмалар. Жөнөкөй эле арычный эле сугарат экен муну, капельный койбоптур. Мына түшүмдөрү аябай көп болгондуктан ветер южный болот экен. И ошо бир аз уклон болуп калат экен да. Алмалар эми быйыл бир аз түздөйбүз деп атышат. Өдөгө тартып мына алманын бою 3 метр. Полукарлик алмалар. 2010 отургузгансыңбы же 2015пи? 2010'dan beri 10 жылдык алмалар экен да. Чыбык эле болгон. Ондай эле чыбык болчу. Бул жердин негизи кыртышы начар. Айтат, илгери Совет өкмөт кезинде бул каналды жасаганда үстүнкү кыртышын кырып салган дейт. Мына тааныштырып кетейин, бул Максат Жапаров деген жигит, багбан. Бул жигит дагы аябай биздин иштерибизге жакшы жардам берген жигит. Өтө күчтүү багбан да бул. Постоянно бошотуп туруш керек болот жерди. Ар бир жерде мындай индивидуально экен да, ушундай карап туруш керек. Мисалы азыр бул алманы бактыңызбы? Караганда силтиге келгенде баштаңыз. Кеңешти жакшылап подробный шашпай айтып бериңиз. Аш ким чечип коюн да? Чечсеңиз, кийсеңиз кий аларым күн тийип тур да мен да албапмын, көзүмөн акта карай албай атам. Ачкы жок. Неме кылып? Мисалы үчүн менин багым мынча гектар жер. Анын ичинде алманын 5 сорту бар, же болбосо 4 сорту бар. Сиздер көрүп турган могу журналистика. Каухар Тасмаева деген карындашыбыз. Где-то bir 25 жылдан бери şu ЛТР'де кызмат көрсөтөт. Каухар Тасмаева деген кызыбыз. Ошол азыр ЛТРге регион деген программа ачыптыр. ЛТРде ошол айына 4 жолу чыгып турат экен. Эгерде силер өзүңөрдүн багыңарды же бир хозяйствоңарды, балким бирөө бөдөнө багып аткандыр, балким бирөө тоок багып аткандыр, балким бирөөсү мындай кой багып аткандар, бука багарлар, баягындай көчөт чыгаргандар, парник кылгандар, теги эле айыл чарба боюнча кандай бир маселелер боло турган болсо, ошол менин номериме кайрылсаңыздар 0550 20 0007. Мен сол Каухарга айтамын, Каухар барып силерди тартып туруп, мына ушул сиздин кылып аткан чарбаңыз боюнча маалымат берет дагы. Биринчиден силерге бул скрытый реклама болот. Мына адресиңерди толук айтасыңар, тоок багып атасыздарбы, мал багып атасыздарбы, эмне кылып атасыздар. Анан кийин бул болсо башка адамдарга өрнөк дагы болот да. Башка адамдарга дагы өрнөк болот да. Мына азыр ушул регион деген программага
катышам дегендер мага чалыңыздар. Мына эми алма жөнүндө айтып кетсек, алма деген мына ушундай полукарлик алма 106 подвойд экен. Буга эч нерсе стойка же бир неме эч нерсенин сөйөштүн же бир неме байлаштын эч нерсенин кереги жок экен. Ушундай кылып өсөт экен. Мына азыр бул жерде азыр капельный койгондо бул алмалар будан дагы түшүмдүүрөөк болот эле, будан дагы башкача болот эле. Капельный системанын эмеси бөлөк да. Ар бир киши мисалы үчүн жасай турган жумуш. Мунун эч кандай эмес баягында кыйынчылыгы жок да. Көп кишилер баг отургуз, полукарлик десе эле, карлик деген сөздү укканда эле баягындай ойлонуп калышат да. Карлик экен. Кандай кылабыз биз? Буга анан стойка керек. Жок туугандар. Мына силердин эле дарагыңардын тетиги тамырына иштеп коет да. Тамырында иш бар. Ошол жерден бир нехитрый бир немени мындай операция жасап коет. Тамыр өйдөгө чыгарбайт даракты. Только түшүмгө иштейт да. Мына караңыздар кандай плодовой почкалар турат мына жерде. Ушунун баардыгы алма да. Ушунун баардыгы алма мыналардын. 30% гана шакка кетет, калган 70% алма болот. Мына караңыздар. Баардыгы алма мыналар. Булар келирге алма берет. 60 килограмм, 70 килограмм алма алат экен. 1 гектарга 1700 ушундай дарак батат да, 1700. 1700 даракты мейли эми силер 30 килограммдан эле көбөйткүлө, 30дан эле. 40 тонна алма. 40 тонна алманын почти 90% сата турган алма болот да, 10% эле баягындай мындай начар болуп калышы мүмкүн. 90% сатыла турган алма болот. Ошондо силер эмне 30 тонна 35 тонна уверенный базарга чыгып уялбай сата турган сонун алма болот да. Биз азыр сунуштап атабыз Red Chief, Golden Delicious, Granny Smith деген алмаларды отургузгула. Бул кышкы алмалар. Жаз жайындасы болсо сата турган алмалар булар Early Geneva, Galamaz деген эки. Анан слива отургузгула. Stanley, Angelino, Венгерка деген өрүк отургузгула, Фаралия, ананасовый абрикос деген өрүк отургузгула, алмурут отургузгула, Конференция, Williams, Forel деген алмурут отургузгула, Нектарин отургузгула, шабдалларды. Гиластан болсо Регина, Кордия, Бигоро Бурлат, Самит, Лапенс деген сорттор бар. Ошолорду отургузула деп атабыз да. Бай эски көчөттөрдөн качыш керек эми болду. Бул уже келди, уже убактысы. Мына күн өтүп атат. Мына бүгүн отургузуп калсаң 3 жылдан кийин түшүм аласың. Шашылыш керек да буга. Башка нерсе экенин билбейм. Бул баг отургуз үчүн убакытты кетирбеш керек да. Бизге азыр өстүрүп берен жок. Бизге деген азыр туура калмырак болуп, үчүн баарын нөмөргө кетирип берет да. Ошондой да. Анан бу почкалерин байкасаңар болот. Почкалери канча күчтүү болсо, канча көп болсо, күчтүү болсо, күн канча жакшы тийип турса, ушулар ушу даярданып атат да. Эми азыр бутаса болот, бирок өтө суук болсо, мындай уштары мындай үшүп кетет да, үшүп алып кетиши мүмкүн да. Бирок бул полукарликти мындай байкаган эмесин үшүп алган, чын айтканда. Бирок ушундай уккам да, ушундай алып кетет, ушундай экен депчи. Бияктыкын байкай элекмин, биз болсо балдар бош болгон күнү келип чогуу эле биз сезонго карабай кышында кесип саласың. Бутап иштей беребиз да, ошондой. Өзү Кыргызстан чөлкөмүндө 1-декабрдан баштап туруп 1-апрелге чейин кессе боло берет. Боло берет. Ооба. Анан жайкы дагы обрезка деп коет. Муну жайында өтө жакшы билинет. Мисалы жалбырак мисалы чыгып түштүктө неме 1-мартка чейин түштүктө. Түндүктө 1-апрелге чейин турлап коюн. Нур кандай ичине кирип атканычы. Ошону кадимкидей көрөсүңөр да. Эми мен азыр ичине болсо мына алсам мен кандай кылмакмын? Мындай эле түгөскөн эле, бирин сирин эле мындай обрезка кылып коюп болду. Көп болбайбыз. Бирин сирин эле мындай күн тийсин деп элечи. Центр лидерин алып койдук. О, сүйлтүр. Эч качан унутпагыла дегендей.
ошо мына интисинде эле мына монто эле алып коебуз болду. Ичине күн тийгенге эле карап эле болду ушундай да. Анан инструменттери кичине кымбатыраак, жакшы курч инструменттер менен иштегиле. Ошо анан муну болсо жана спирт менен кадимкидей биз колду обработка атпайбызбы, ошо менен улам сайын жаңы эметкен сайын ушу обработка чачып туруш керек э. Мисалы эми бул бак эми бир да. Ошо менен мисалы иштээрде ушунун баарын курчутуп, обработка кылып, баарын ушундай кыласыңар да. Эми азыр жакка өтсөк, азыр мен силерге карликти көрсөтөйүн. M9 карлик. Мына азыркы көрсөткөнү MM106. M106 анан тиякта MM9 деген полу карлиги бар. Көбүрө бактар бар, центр лидери жок калган. Кичине туура эмес башында да баштап койгонбуз. Анткени көбүрлөр дагы бизге кеңеш берген да мындай. Шыпыргыда кылып, мынтип өстүр, ушундай кыл депчи, анан мына бул конкретно ушундай эмне десең, пример дегендейчи. Центр лидерди алып койгондон түшүмдүүлүгү качтыбы? Азайып кетеби экен? Түшүмдүүлүгү эми азайып деп деле айтпайм. Байкаган жокмун, азайып деп. Но бул мындай болот экен да, бул бак эми 2 жыл үшүк алып, эс алды. Эми бул келаткан жылы эми шүгүр ойлойбуз. Жакшы. Мына полу карлик ушундай болот, туугандар. Полу карлик деген баягы биздин чоң көчөттөр немелерибиз бар го, баягы бакты отургузгандан кийин мына менин 4 жылдык алмам, мына менин 3 жылдык алмам деп айтып калабыз го. Мына ошондой эле болот экен да, мына полу карликтер мына. Мына сонун буталыптыр. Мына жакшы буталыптыр мына. Ошентип четинен азыр бутак келе атабыз. Анткени биякта 3000 бакты буташ оңой эмес. Бул эле ото кодо деп коет, полу карликтер деле мындай чоң бактардан калышпай өсөт экен. Бул бага биз жыл сайын бутаган үчүн бул бак мындай кармалып турат да. Анан мындай ойлойм, кичине мындай туура бутаган үчүнчү, эси мындай баары мындай стандартын эле мындай ала берет го, ошондой кылганда бул андан да чоң болмок да. Буга көп тийбеш керек экен, тийген себебим только мындай күндү карап эле, кайсы күн тийсин деп эле, ошо кереги жогун эле алып эле ошону тийиш керек экен да. Ошо анан мына бул өзүнүн опытын айтып атат да, максат. Мына көп деле баягындай мына кескичтер бар го, көп кесип салат го. Ошондой эмес, мына буну күндү биринен бири күндү тосуп калган немелерин эле бутактарын эле алып турса, ошондо акырын алма өсө берет дейт да. Мына жылдан жылга өзүң карап коет экенсиң. Мына бак быйыл мына бак мынандай кылат. Мына быйыл бак мону мына бутак буну тосуп калат, мына бутак келирге буну тосуп калат деп акырын ала берет экен да. Анан көбүнчө баягында кескенде тетиги плодовой почка берген дарактарды, немелерди, бутактарды кесип таштайт экен да. Бул полу карлик. Мына полу карлик. Мына көргүлө, мына полу карлик. Мына карлик. M9 мына карлик. Өзүбүзчү. Ар бирөөсүн жана керектүү нерсесин ушинтип байлап, кайсы жыгылбасын депчи, анткени мөмөнү ушун эле карлик да бул. Жыш берет экен. Бирок мунун жакшы жери бар экен, алманын көлөмү абдан чоң болот. Абдан чоң болот экен. Анан мисалы мен 3 гектарга полу карликти 3000 тиксем, рекомендация боюнча ушундай тиксем, бул болсо 1 гектарга 3000 тикет экенсиң. То есть муну жерди дагы, аянтты дагы аябай экономдойт экенсиң. Анан бул столбаларды көрдүм, мына столбалар шулле столба. Мына эле зым, мына зым, обычный эле зым, мына бир катар, 2 катар зым тартасыңар да. Мага полу карликте жөн эле алтындан столба коюп, же күмүштөн зым тартпайсыңар да, жөнөкөй эле зым мына. Оңой экен абдан. Анан өзгөчө мына столба. Белгилеп кетейин, оңою
Мына şu stolbanın baası 300 сом. Sen men bu Мына зым. 20 baktı, 10 baktı, 20 baktı buta uyum. Бияқта бирөөнү бүтүргүчү дегендей да. Анткени бул чын эле бул менен иштеш абдан жеңил экен, жакшы экен. Анан мына салыштырып көрсөң Карликтин жоноргонун көрдүңөрбү мына? Жоноруп турат экен. Карлик менен карлик. Бирок бул деле мындай жакшы баксаң, мындай жоноюп, мындай калышпай келет экен да. Ошо. Бирок бул эмне себептен мондай болгон опоралар керек? Бул эрте түшүн берип салганда бул өзүн көтөрө албай сынып калат экен да. Ошон үчүн опора азыр болсо бул керектүү жерден эле мындай тиреп мындай байлап коюп атабыз. Көбүрөөк жерден өзүлөрү эле ошо алманы өзүлөрү эле көтөрүп атат да, ушундай да. Ошондой. Анан бул биякта 3 сорт бар. Бул эме экен, Гренни Смит деп коет. Абдан жакшы байлайт экен, бирок чоңураак өсөт экен дагы. Анан ушу карабайсыңар, өзү ушундай жыгылып, ушундай чаташып буюрса жайында келсеңер мындай колоннада болуп, эме болуп калат, стенада болуп калат да. Негизи бара бияктын баары мындай дуалдай болуп, баары жабылып калыш керек да. Мына бул эми өзү күчүнө келди, эми азыр ушу түшүмдү бере турган азыр убакыт да, эмечи ушу иштеп эле ушу түшүмдү алып туруш керек да. Ошо анан муну да буташ мындай оңой да. Кандай десем, мектепте окуган деле бала муну оңой бутап алып кетет деп ойлойм да. Ошо. Кандай болсо? Мына көрдүңөр туугандар. Мына стойка 1 гектар жерге 3000 көчөт батырыптыр. А так бу жерге 4400 көчөт батат да. Азыр мына кечеги Адакам аке айткан пальметта кылып атат бул дагы. Пальметта деген обрезка ортого чыгарбайт, только капталга кетирет экен бул дагы. Ошолордун баардыгын алып коет. Айтып түшүндүрүп турсаңыз. Мына бул мисалы бияктан техникабыз жүрөт. Бизде мындай чакан кичинекей эмебиз бар, тракторубуз бар. Ошол тиги четин ошолорду бияка өсөт да, ошону алып турабыз да. Муну деген тиги эки четке өстүргөнгө аракет кылабыз. Бери чыгарбай, ичине чыгарбай. Ошондой. Максат мына үксөйгөн некен мына? Атым некен ошон? Алманын бардыгына ушул жармашып өсө берет экен да? Аябай жүдөтөт бул чын эле айтканда. Бул ошо биз алгандан кийинкиси дагы. Алып калгандары. Эмесин түйүн бошотуп алып турабыз да. Бирин сирин ошентип кайра жабышып ошентип чыгып калат. Сен мында полный королонгон экен. Өрдөк багышың керек экен да бир. Биз даярданып атабыз, биз ошого кандай десем, мына тоок каналды салып бүтүп калдык. Алып келебиз тоок канал. Эме кандай десем, жанагы англичандар же чет мамлекет айткан step by step деп коет го жанагы. Пошагово. Пошагово, э? Жок, бирок жакшы эле жеткичкендиктер. Максат, мен ойлойм бул деген аябай жакшы жетишкендик. Жакшы. Өтө сонун өзүн актап мындай Канча гектар деп? Пайда көрүп, мындай кичине мындай туугандарыбыз менен келип, мындай таратып. Мына сенин жаныңда тияка бияка келгичейин где-то бир кеминде эле бир 1,5 гектар жер жатат. Жөн эле жатат. А бул жерде жылыга сен мисалы үчүн 3 гектардан жөн эле 2 миллион 3 миллион киреше көрүп атасың да. Киреше көрүп, бирок ошону чыгаш алып кайра эле өнүктүрүп атасың. Башка жакка салып атам. Башка жакка. Мисалы мен бул ар кайсы испытанияга алып келдим, ар кайсы сорттор, ар кайсы алмалар мындай 3та да. Алып келип көрүп атам. Кайсы эмне болот, кандай болот. Мисалы 2019 мен Франциядан 500 полукарлик көчөт алып келдим. Гиляс алып келдим. Аны уже көлгө тигип атам. Эмени болсо азыр күчтүн баарын көлгө кетирип атам. Анан ушундай карлик кылып аяка 6000 багым бар. Ушундай кылып ошо четинен тигип атып, ошо бүт тапкан пайдам баарын эле ошол жакка салып атам. Аяк болсо буюрса жайында барып калсаңар, аяк уже кичине мындай собранныйраак, кичине евро стандартка жакындап келатат да аяк. Молодец. Болсо мындай 200дү тигип койдук. Кандай болот экен көрөлү депчи. Жакшы кетти, анан мен жакка тиге баштадым. Анткени мен көрдүм да, полукарликпи же карликпи. Анан Максат Жапаров баягы мен айтып баягында окутабыз деп атам го, көчөт жасаганды да билет да бул. Полукарлик көчөт жасай алат өзү. Элге чоң сунушубуз бар да, отургузсам, муну отургуз,
тигини жасасаң муну жаса. Анан мындай да эми айта бербейм, сага полукарлик жакшы же карлик жакшы. Айтып атам, жерге ылайыктуу болуш керек. Жердин мындай семизин караш керек, абонентность деп коет. Анан суун караш керек. Суун проблема жок, жакшы тамчыла система коем десең, анда карлик кой. Карлик тик. Башында ооба, кичине чыгым болот, болчу. Бирок бул убактыңды актайт. 100% берем. Ошо бутаганда, ошо жер семирткич бергенде, сиз биогумус чыгаратпайсыздар. Ошо мисалы полукарликке 3 чакка бериш керек, буга 1 чакка бересиң. Буга дары сепкенде бул тыкыз болот. Көбү ортосунан арасынан бериш керек буларга. Ооба, сонун болот да. То есть бул эми бизге велосипед ойлоп таап кереги жок. Булар чет мамлекеттер таап койгондо барынча. Стока тура колдонуп эле алып кетишибиз керек экен. Анан эмне үчүн көбүрөөлөр айтат, полукарлик болбойт. Анткени аны бакпайт. Муну тамыры дагы жакшы, мунун тамыры 1 метр эле мындай жайгашканда, тереңдигичи тегерете. Анан да эмени берсең, жер семирткич берсең, кык берсең, бул мында бат жетет да бугачы, бат жетет. Анан суу маселеси кичине проблема болсо, менде бир ылдый жакта бир көчөт сатканмын эми карликтердичи. Бул мындай үстүнө чөптү тегерете чөбүн чаап туруп, мульчирование деп коет, коп экен. Абдан сонун окат экен. То есть бир жумасына, 2 жумада бир эле сугарып коет, бирок 5-7 сантиметр чөп таштап коюп туруп, асты уламса ным да. И алманын көлөмү абдан ошо рекордсмен болду да. Мында бир пакет алып келип бериптир, разычылык кылып көрсөм, абдан чоң экен алмалары. То есть ошо мульчированияга дагы биз өтүшүбүз керек го дейм да. Үстүнө кык салабызбы, салафан салабызбы же чөптү салсак абдан мындай. И ошол дагы шашпай, чирип, ошол дагы эме семирте берет жерди деген. Ушундай подходторду кылып мындай жазсак болот экен да. Ошо. Полукарлик болсо эми мындай кыйыныраак жерге, жери мындай эме десем мындай. Арык жерге. Арык жерге, өтө семирте албай, мындай кумдак, мындай таштак жерлерге да. Бирок кумдак, таштак дейин десем, мен көлгө барсаңар деле мен көрсөтөм. Агама мисалы бир нече 100 карлик тикти. Аныкы мындай таштак кумдак жер. Бирок бир жыл алыс бир чака кыктан салып мындай семиртип турат. Абдан жакшы түшүм алат. То есть жери кайра мындай бош, дем алып, мындай жумшак болсо да бир чети жакшы экен да. Эме жаман экен. Чопо жер жаман экен. Чопо мунтук болот экен сугаргандан кийин. То есть биздики биякта капельный жок, биз жөнөкөй сугарабыз. Анан эме суу көп көлөм өткөндөн кийин жерди эметип коет экен. Кысып коет экен да. Кысып коет экен да. Бир булар стресс кармайт экен да. Тамчыла болсо проблема болбойт экен, анткени ал ар дайым жер жумшак болуп турат. Секин, жер жумшак болуп турат да. Суу жакшы эле бул жерде. Биякта суу кенен, анткени бизде